Себеби эл эмне дейт, эл эмне дейт деп эле элден коркуп атып эле көпчүлүгүбүз сахар болуп калдык, туугандар. Көбүбүз давление болуп калдык. Эл эмне демек, эл айтат, ал жакшынакай жүрсөң деле айтат. Чын, мына жакшынакай кычырап кийинип алып көчөгө чыксаң, «А, кычырап каяка?» дейт. Кокус кичине жүдөп калсаң, «Кара башың бага албай эмне кылып атасың?» дейт. Өзүң менен өзүң гулять эте берсең, үй бүлөсү менен иши жок, өзү менен өзү жүрө берет дейт. Койдо үй бүлөңдүн баардыгын эшитип алып, чыгып алып кетип атсаң, «Чөжөлүү тооктой болуп каякта жүрүшүңөр?» дейт. Эл ар нерсе дейт. Бирок бир нерсени мен толук билдим. Адам баласы эмне демек эле? Адам баласы эң акыркы сапарына кетип атканда бир киши чыгат экен дагы, «Кандай киши эле, кандай киши эле?» деп үч жолу айтат экен. Келгендер «Жакшы киши эле, жакшы киши эле, жакшы киши эле» деп үч жолу айтат экен. Акыры айтат экенсиң го жакшы деп. Обязательно өлтүрүп алып айтышың керек ошону, жакшы экенин. Ошон үчүн, туугандар, денеде жан бар кезде бири бирибизге жакшы сөз гана арнайлы.